Апа, ата, суранам, менин жакшы жактарыма көңүл бургулачы. Мен көп нерсени жасаганды үйрөнгүм келет, бирок азыр деле көптү билемин. Мени эркелетүүнүн кереги жок. Анын ордуна мага көңүл бурууну жана жакшы кам көрүүнү суранам. Мен баардык каалаган нерселерди албай деле койсоңор болот. Кээде гана мен муктаж болгондо мага кам көрүүнү жана көңүл бурууну суранам. Мен өзүм аракет кылганга жол бергилечи. Кээде коркунучтардан сактагыла. Мен бышып жетилиш үчүн жагымсыз кырдаалдарды башыман өткөрүшүм керек. Мага үлгү болгулачы. Мен кубанганды, достошууну, сүйлөшүүнү силерден үйрөнөм. Мен корккон нерселериме көңүл бургулачы. Алар чындап эле коркунучтуу. Мени угуп, сезимдеримди түшүнсөңөр, мага жардам болот. Ата, апа, мен силерди ушунчалык жакшы көрөм. Силер бактылуу болсоңор, мен дагы бактылуу болгонду үйрөнөм, күчтүү инсан болуп чоңоем.